Биз бир ылай менен эле курулган ылай дубалдын ичинде жашаганбыз, кагылайын, балдарым. Ылай дубалдын ичинде жашаганбыз. Бирок биз ошол ылай дубалдын ичинде берметтүү адеп ахлак менен гаухардуу жүрөгү бар адамдар жашаган экенбиз да. Азыр ушунчалык үйлөр сырты бермет, гаухар менен ушундалык кооздолду. Бирок азыркы бермет, гаухар менен салынган үйлөрдүн ичиндеги адамдардын адеп ахлагы менен жүрөгү ушунчалык ылайкаланып, ылай болуп, баткак болду. Өтө кымбат машиналарды алып алдык, бирок аны айдаган адамдардын айдоочулук маданияты ушунчалык эскирди, төмөндөдү. Жол ушунчалык тегиз, мынакей трасса, мына мен оң жагымда турган ушул трасса ушунчалык тегиз кенен, бирок мындагы айдоочулардын айдоочулук маданияты ушунчалык кирдеди, ушунчалык булганды. Жол тегиз болгону менен айдоочулардын